Эфрисулан Таус, кезектеги коногубузменен тааныштырган даярбыз. Студиябызда бизде стилист, парикмахер Элнура Кахаржангызы келип калган чагы. Саламатсызбы? Кош келиңиз, маанайыңыз жакшыбы? Рахмат, жакшы. Сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Быйыл 2019 жылдын анда модасына, тенденциясына көз чаптырсак, парикмахерди айтып калдык. Кандай чач жасалгалуу модада болот? Чаш жасалгонун ар кандай түрлөрү бар. Мода деп мен айтам, адамга жарашкан прическа ошол модна деп эсептейм мен. Эркектердин стрижкасында болсун, аял кишинин стрижкасында болсун, мода бул классика бойдон калат. Биз ар бир парикмахер өзүбүздүн стилисттер, өзүбүздүн көз карашыбызды киргизишебиз. Ар кимдин өзүнүн көз карашы бар. Сиздин чачыңызды бир эле стрижканы сурайсыз, бирок ар парикмахер ар кандай кесип бериши мүмкүн, потому что ал өзүнүн көз карашы менен кесет да. Кайсыл окуу жайда окуган, кайсыл техника, ар кимдин ар кандай өзүнүн техникалары болот. Эркектердин чач жасалгалоосундо классика бойдон эле баягы эле бокс, полубокс, андеркат, каскад стрижкалары калат. Ал жерине бир машинка менен узор салып или сүрөт салып, проборун өзгөртүп, челкасын узунураак кылып, ошонун аркасында стрижкалар башкача көрүнөт. Азыркы мырзалардын стрижкасына көз чаптырсак, биздин Азия өлкөсүндө жашаган эркектердин чачтары более жесткий келет, катуу. Аларга бүгүнчө полубокс, бокс стрижкалар менен жүрүшөт. А если каскад кылса, ал каскад деген стрижка үстү жактары узун калат, ошон үчүн аны постоянно укладка алыш керек болот. Чечаы кыска, үстү узун. Ошон каскад дейбиз. Каскад, андеркат деп коет стрижкаларды. Обычно андай стрижкалар менен Европа өлкөсүндөгү эле нациясы башка, чачы жумшак эркектер көбүнчө ошондо жүрүшөт да. Аял кишилерди биз азыркы кыргыз кыздары көбүнчө узун чачты жакшы көрүшөт. Узундугуна көп көңүл бөлүшөт. Ошон үчүн обычно лесенка стрижкаларды кесишет. Азыр еще бизге светлый чач мода болуп кетти. Ошончулуктан азыр көптөр кайра кыска чачка өтүп жатышат, потому что светлый кылып күйгүзүп, анын кайрадан боеп неме кылганда чачтын структурасы бузулат. Ошондуктан ага уход кылгысы келбегендер обычно короткий стрижка менен жүрөт. Эң сонун. А сиз өзүңүз тууралуу кененирээк айтып берсеңиз, сиз чач кыркасыз. Чач кыркам, боёйм, прическа жасайм дагы тойлорго. Алдан сырткары салонго катыштуу баардык эле профессияларды өзүм өздөштүрүп чыккам. Бирок чач өстүрүү деген мисалы азыркы чач өстүрүү мурда ал менен алектенген, бирок азыркы случайда азыр бизде кыргыздын кыздарынын негизинен өздөрүнүн чачтары калың болушат. Өстүргөндө оңой эле өсөт. Чач өстүрүү боюнча көбүнчө Европа улутундагы кыздар кайрылышат. Сиз демек өстүрөсүз, чач өстүрөсүз? Өстүрөбүз. Выпрямление глаз, чаш түздөйбүз. Кератиновый чаш түздөө деп кыргызча ошондой айтабыз. Кератин тууралуу дагы абдан көп маалыматтар жүрөт, бул ден соолукка зыян деген. Кератин ал ар кандай түрдө алынат. Химическим путем да бут, химикаттар, например, кератин менен чачты түздөп атканда да ден соолукка зыяны бар. Потому что ал чачка сүйкөп, анан аны кайра ысык приборлор менен бастырганда ал как пар чыгат, жыты неприятный болушу мүмкүн. Ал эми ошол процесс убагында гана дем алуу органдарына бир аз зыяны тийиши мүмкүн. А так ал чачка көп зыян тийгизбейт. Айындар жөн жүрүп эткенсиңер да. Баары эле кыскартып эле кетип калабыз го, биз силерки пар сар чыгарыш керек деп ойлойбуз. Жок, андай деп ойлобойм. Эркек кишилер дагы азыркы 21-чи кылымдын эркектери аялдарга караганда өздөрүн көбүрөөк жакшы көрүшөт деп ойлойм. Чач жасалгалоосуна азыркылар көптөр сакал өстүрүп атышат, вот барбер шоп деп көп ачылып кетти Бишкекте. Ал мода бизге Италиядан, Франциядан келген. Ал жакта эркектер ошондо чачтарын, сакалдарын ошол соответственно алып жүрүшөт. Бизге да азыр мода. Биздин мырзалар дагы өздөрүн жакшы карашат. Алар дагы чачтарына мурда биз обычно эле сабын менен эле жууп жүргөн болсо, азыр жок. Азыр алар дагы обязательно маскаларды там составын сурап, өзүнүн структурасына жараша. Если сиз жакшы өзүнүн жумушун билген, жакшы мастерге, жакшы парикмахерге туура келсеңиз, ал сизге обязательно өзүнүн кайсы шампунь, кандай
немелерді қолданыш керек, ошылардың барын түшіндіріп айтып береді. Дағы бір сұрау жаралы отады. Біз ұшыл күнгі өчейін шындығында қырғыз әліз тоғыды, жайлыуды әлі жашап келген біз. Чашығызды кір самын менен әлі жуып қойған бұз дегенде үші. Анан әзір барған сайын мына ұшыл маскалар абдан көйіп баштады. Бірінші бұл шампун менен жүйсін, анан бұл маска менен, андан соң дағы спрей сөйсін дегенде үші. Бұл нәрселер сөзсіз түрді қажет пе, зарыл ба бұл нәрселерді қолдану? Ова. Азыркы учурда ооба. Биз азыркы учурда чачыбызды ар бир азыр чачын боелой жүргөн аял заты аябай аз. Даже азыр мырзаларыбыз да чачын боеп калган красканын составында өзүнүн бир химикат аммиак деп коет. Аммиак бул мурда если краскада 36% болсо, азыр 2 гана проценти түзөт. Бирок ошондо да ал чачка өзүнүн зыянын тийгизет. Биз айымдар чачыбызды там утушоктогонду жакшы көрөбүз. Кимдин чачы волнистый болсо аны түздөйт. Кимдики түз болсо биз локаны жасайбыз. Ошонун баары обязательно там термозащитный спрейлер болуш керек. Маска, потому что бизде суу азыр хлор. Суунун составында хлор аябай көп. Биздин чачыбызга зыяны көп тиет. Шампуньдарды, конечно, мурда бизде просто мүмкүнчүлүк болгон эмес деп ойлойм. Биз натуральный болгон баарын чачы азыр мүмкүнчүлүк чоң кенен биздин продукцияда аябай выбор көп. Арзаны да бар, кымбаты да бар, Италияда бар, Францияда бар. Вот азыр бизде көбүнчө Россиядагы өзүнүн немесин киргизип атат продукцияларын. Ар ким өзүнүн калтасына карап ар кандай продукцияларды алып колдонсо болот. Бирок вот азыркы учурда маскаларды койгон аябай зарыл деп ойлойм. Эсе чачыңыздын жылтырап, өңүңүз жакшы көпкө сакталсын десеңиз. Мисалы азыр бизди көп кожойкелер көрөт. Чачы дайыма жылтырап, бир калыпта жакшынакай болуп, жакшы өсүш үчүн жөнөкөй эле үйдө эле үйдө турган кайсы ингредиенттер менен маска жасаса болот? Бөлүшүп өтпөйсүңбү? Койдун майынан башка. Так, ар кандай биздин ата бабаларыбыз көп нерселерди колдонгон. Баягы айран сүйкөшкөн, айранды сүйкөгөндө болот, бирок азыр биз деген жолук салып жүрбөйбүз. Мурда биздин ата баба энелерибиз там айран сүйкөп коюп, анан жолук салып жүрө берген. Сиздин өзүңүздүн фирмалык масканыз? Мен өзүм фирмалык. Мен өзүм только итальянский колдоном, Дайвинес деген фирманыкын колдоном да. А үйдө болот оливковое масло сүйкөп коесуң. А иногда болот овсянканы эле кайнатып, овсянканын суусуна там оливковое маслону кошуп сүйкөп коесуң. Овсянка ал чачтын өңүн. Ошондо сүйкөгөндө кандай сүйкөйсүз биз? Башты жуусуз, шампунь менен жуусуз. Анан ошол сүлгү менен ашыкча суусун алып, анан ошол составты сүйкөп коесуз. Канча мүнөткө чейин кармайсыз? 15-20 мүнөт кармайсыз. Жууп саласыз. Андан соң жууйсуз. Жуугандан соң шампунь менен кайрадан жууш керекпи? Андан соң жөн эле чайкап коесуз. Ал оливковое масло. Чачы майланышып калбайт. Жок, оливковое маслону азыраак кошуш керек. Бирок овсянканы анан жейбиз. Азыраак болгондо ошондо мисалы. Овсянканы өзүн жесеңиз болот, суусун чачыңызга сүйкөсөңүз. Овсянканы коштук, анан бир овсянканы кайнатасыз, суусу бир аз коюраак болуп калат. Ошондо бир маленький чайный ложка оливковое кошосуз. Аны сиз только узундугуна, кориндериңизге сүйкөбөйсүз, аны сиз узундугунда сүйкөйсүз. Кулактан ылдый айтып. Узундугуна сүйкөйсүз. А чач сухой болгон үчүн ал майды өзүнө сиңирип алат. Ал оливковое масло ал көп чачта калбайт. А овсянка ал чачтын өңүн жаңыртат. А майланышкан чачтар дагы кездешет эмеспи? Аларга майланышкан чачтарга жок, аларга андай берилбейт. Майланышкан чачтарга обычно яблочный алма уксусу деп коет. Ошону акырында башын жууп чайкатканда бир столовый ложка там 3 литрге кошуп, ошол суу менен башын чайкап койсо, ошол жирный немесин кетирет да. Сиз канча жыл болду ошол дүйнөдө иштеп атканыңызга? Мен дүйнөсүндө. Азыр мен 26-дамын. Мен бул сферада 16 жашымдан баштап иштейм. Уже 10 жыл болуп калды. Окуп дагы, иштеп дагы жүргөм. Негизи эле ошол индустрия, мода мага аябай өзүмө жакын. Казакстанда окудум, академия Дударда окудум. 2.5 жыл окудум, бирок иштедим. Ал жакта биздей эмес. 3 ай окуп эле диплом алып кете албайсың. Ал жакта көбүрөөк убакыт алат. Международный диплом алыш үчүн
көрөк уақыт кетет, көрөк практика кетет. Демек, сіздің эл аралық деген дипломыңыз бар? Бар. Азыркы жагысы ошол бир чоң минустардын бири мен ошол тил өздөштүрө албай жүрөм да, убактым жок тил өздөштүргөнгө. Если ошол англис тилин, немец тилин үйрөнсөм, кудай буйруса там өзүмдүн жеке салонду ачсам, чет өлкөлөргө дагы ошондой ачкым келет. Өзүнүн филиалдарын ачып. Эми эң негизги суроо, эркектерге өзүнүн чач жасалгасын табуу үчүн эмне кылыш керек? Өзүнүн модасын, өзүнө жарашыктуу стрижканы табыш үчүн обязательно сизге барыш керек биринчи. Жакшы стилисттерге барыш керек. Анан жакшы стилист дегенде акчасына карап айтып атасызбы же кандай? Кантип аныктайсыз? Мен өзүмдүн ошол сферада иштегенде семинарларга барганда мен көптөгөн мастерлер менен таанышам. Мен ушул күнгө чейин ойлочумун, эси жакшы мастер болсо, жакшы кымбат салондордо иштейт, анан акчасын да ошол жараша алат деп ойлочумун да. Акыркы семинарга барганда мен ошол ойман кайттым десем болот. Мен аябай таланттуу көп кыздарды көрдүм, таланттуу балдарды көрдүм. Обычный эле парикмахерский, обычный чачтар ач деп коет, ошондой деле иштейт. Цынасы арзан, бирок ушунчалык таланттуу балдар окуаса да өзүнүн бир ар жагынан таланты, өзүнүн бир көрөгөчтүгү бар деп ойлойм. Ошон үчүн ал зависит этет, сиз кайсы кандай парикмахерге туура келесиз. Ошолдон зависит этет. Демек, мыкты десе эле биз кымбат деген түшүнүк болуп калган. Кымбат деген түшүнүк болуп калышы мүмкүн. Бул жаңылыштык. Бул жаңылыштык деп ойлойм. Эң сонун. Чоң рахмат сизге. Ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кудай буйруса, мырзаларды, айымдарды көрктөндүрүп, сулуулугуна сулуулук кошуп жүрө бериңиз. Сиздерге да ийгилик. Адискойлордун саны көп болсун. Рахмат, чакырганыңызга чоң рахмат. Мына ушундай көрсө чач жасалга дагы чоң бир аалам деп айымдардыкын биз эзелтен билебиз, бирок мырзалар да акыркы убактарда бул нерсеге көбүрөөк көңүл бура баштады. Балким сизге дагы да ушул нерсеге көңүл бурууга убакыт келип жеткендир. Чач жасалганыңыз эң мыкты деңгээлде болсун. Студияда бизде стилист, парикмахер Элнура болду. Анда эфирибизди алга карай улантабыз.